Кабыл болгон умранын белгилери кайсы? 7 белгиси бар. Алымдан китебинен топтодум. Биринчи, келгенге караганда мыктабалда кайтуу. Жолугу менен, намазы менен, зикири менен. Туугандар, канча деген балдар бар, азыр Кудайга шүгүр дейсиздер, аксакал аталарым кандай дейсиздер? Шүгүр ушунда иманды урпак бергенине. Акча топтоп бизди жөнөттү ушул жерге. Ошолордун акысына кирип калбай бир дуа кылып коюш керек. Кетерге жакын мына кетчү адамдар бар экен, Алла депчи. Şu balam imandı bolbosa kayakta jönөт элем азыр, карттар үйүндө жүрмөкмүн да. Сен иманды бала берипсиң, мен умрага жөнөттү. Ошонун үмүтүн актай турган болуп, намаз үйрөнүп барайын эми. Дуа кылып барайын. Ошо баламды сүйүнтөйүн деп, ошо бала үчүн 2 рекет окуп намаз дуа кылып коюш керек туугандар. Оңой эмес да. Акча табуу оңой эмес да. Келгенден караганда мыктабалда кайтуу. Экинчи, жүрөгү жумшарып, жакшылыкка умтулуу. Жүрөк катып кайтып атса, ыйлаш керек да, каткан бойдон кайтып атсачы. Жүрөк жумшарыш керек, жакшылыкка умтулуу. Үчүнчү, тобого кытап акыреттин камын көрүү. Акыреттин камын көрүү. Акыретти канча ойлосок, жашообуз ошончо жакшы жашайбыз туугандар. Бешинчи, жоопкерчилик ойгонуп, бирөөнүн акысына кирүүдөн коркуу адамдын акысы. Тигин ушактап, муну ушактап. Бизде тим койсоң президентке чейин акыр үйрөтүп ийет да. Дуа кылалы туугандар. Шубаксыз айтат эле, ажоого акыл үйрөтөт, барасаң, барып карасаң тоок канасы иреттелген эмес депчи. Дуа кылышыбыз керек туугандар. Ушул жерден 6-чы, намазга болгон сүйүүсү ойгонуу. Намазга болгон сүйүү болуп, жүрөгүңүздөн сүйүп турсаңыз, анда бул кабыл болгон умра. 7-чи, жаратканга жалбарып, дуа кылуудан ырахат алуу. Көңүл бурсаңыз, жаратканга жалбарып, дуа кылуудан ырахат алуу. Асан ажы деген бар бизде. Эски борбордук мешитте Гоголь Московский. Анан былтыр сабак өтүп атканда, сабак өтүүнүн алдын Асан ажы аябай жакшы киши деп ойлойм да. Ас-сабху мин-ас-солихин вал илму индаллах. Ла узакки алаллахи хадан. Аллах билүүчү. Жакшы адам деп билебиз, анан дайыма сабактын алдын 5-10 мүнөт туруп ажыке бир бата бериңизчи мага. Десем айтат, ушу 2-3 адам эле бата сурайсыңар. А мен жана ажы умрага бардым, Пакистанга барып келмен, бул Пакистан бизден алдын деген эмес эми. Ар бирин жакшы жагы айтат. Бизде дуага кичине мындай чоркок, анан дуадан коркок экенбиз дейт. Көп маани бербейт экенбиз дейт. Болбосо эң чоң ибадат бул дуа экен да. Мисалы намаз окуш үчүн даарат керек, убактысы кириш керек, туурабы? А дуа үчүн шарт эмес экен да, жатканда да дуа кылса болот, турганда да, даарат бар кезде да, жок кезде да. Аллах эң жеңил ибадат кылган экен да. Дуа кылуудан ким ырахат алса, сүйүнсүн. Апа, бата бере турган болуп барыңыз. Марстагы кээ бир апа аталар бар экен, дуа кылдырса тос айтып койгондор бар экен да. Марстагын айтып атат. Марс планетасындагы. Жок, дуа бериш керек. О балам деп. Токтогулга барып калдык. Ата дуа бериңиз десем, Алла разы болсун атабыздан, сонун дуа берди. Арабчаны кыргыздаштырып коюптур да. Роббана адина будина хасана. Вапыл ахирату хасана депчи. Аны эч ким шылдыңдап аткан жок. Атанын ыхласы үчүн мен разы болуп атам да. Ошону да так тилгеле тургандай үйрөнүп барыш керек. Бата бериш чоң жакшылык бул.